Бизгечи азыр ушундай. Биз ойлоп коркуп аттык эле да, уша токтоп калабы экен. Хамзаныкынан кийин депчи, жок, биз токтогон жокпуз. Биз наоборот күчөдүк, кыргыз эли наоборот күчөдү жигиттер. Мынаны карагыла. Женес сүлгүсүндөгү жаңы автоунаа келди бизге. Аны менен кошулуп, ушул эле агабыз бизге ушул машинени и плюс мына $30,000 акчаны кошуп берди. Мындай балуу унаалардан мына майбак келген. Чоң рахмат биздин мына урматтуу агаларыбызга. Сиздер эгер башында туруп ушинтип көмөк көргөзүп атасыздар. Хамза Аслан бул сиздердин дагы биздин дагы балабыз, кыргыз жигити. Чоң рахмат ар бириңиздерге. Мына бүткүл ушул жерде кызмат кылып аткан балдар сиздерге ыраазы. Сиздердин артыңыздарда биз ушинтип мына мамлекетибизде тынчтык болуп, ушинтип сборлорду уюштуруп атабыз. Чоң рахмат ар бириңиздерге. Буюрса бул жыласты эми сатабыз. Маштан чыгарып турөр болду. Бияка чыгарыр, буну киргизсин. Максимально мына видеого тартып интернетке киргизип коесуңар, мына кымбат. Урматтуу Москва жана жалпы Россия шаарындагы айдоочулар, такси тармагында эмгектенген мекендештер. Эгерде сиздер мыкты жана ишеничтүү таксопарк издеп жүрсөңүздөр, анда сиздерге Белес паркын сунуштайбыз. Белес паркынын өзгөчөлүктөрү: парктын комиссиясы болгону 1%, 24 саат бою сурооңузга жооп берип, кызматыңызда болот. Жана 24 саат бою өз иштеген акчаңызды каалаган убакта эч кандай тоскоолдуксуз чечип аласыздар. Эгерде сиз дагы да толугураак маалымат алам десеңиз, анда экрандагы номерлерге чалып жазыңыздар. Белес паркы кызматыңыздарда. Ушундай жардам берген. Ошого чоң рахмат сиздергечи. Ушинтип бизге дем күч берип турсаңыздар, биз сиздердин артыңыздарда, Кудай буйруса, ушул жерде тикеден тике туруп беребиз. Эң чоң суммаларды кошкон биздин ушул агаларыбыз болот. Өзүңүздөр көрүп атасыздар, мына мамлекетибиз тынч, сонун ушундай сборлорду дагы мында уюштуруп берип атабыз, чындапчы. Мамлекетибиз тынч үчүн ушинтип келип уюштуруп берип атабыз. Ошого рахмат чоң бардыгыңыздарга, ушинтип келип коштоп кетип атасыздар. Биз аябай ыраазыбыз, ошол агабызга чоң рахмат. Алла разы болсун. Алла разы болсун. Аллаху акбар. Караңыздар. Алдыга. Самар гана. Самар. Кана Самарбек. Самарбек атасы мына өзү көрдү, аманатыңы тапшырып берип атабыз. Бул машина ошол Асландын сборуна буйруса сатылып кошула турган. Кыскасы азыр бир агабыз. Азыр бир агабыз. Биз деле өзү жакшы тааныбайбыз. Жөн эле жолугуп, чакырып, менин жардамым болсун деп Хамза менен Асланга $100,000 акча берди. Акчасы $100,000 берди. Видеонун деле кереги жок. Жөн эле Алла ыраазычылык үчүн депчи. Кудай буйруса дагы бүткөн болсо, дагы жардамыбызды көргөзөбүз депчи. Бул $100,000 бул чоң акча да, чындап. Мындай чындап бергенге өтө оор акча. Кээ бирибиз буну бир өмүр кармабай деле өтүп кетип атабыз, турабы? Чоң рахмат сизге. Алла разы болсун. Мени видеого чыгарбай эле кой деди, бирок ыраазычылык иретинде башка дагы мына аттуу баштуу мына колунда бар агаларыбызга мындай себеп болсун деп мына бул видеону чыгарып атабыз. $100,000 акчаны өздөрүнө мына Руслан менен Самарбектин көзүнчө өздөрүнө аманат кылып тапшырып берди жигиттер. Бул өтө чоң сумма. Мындай бул үлгү алышыбыз керек, чындачы. Кээ бир агаларыбыз бар, бирок бергенге кыйын болуп калып атат мындай, тура, Ошого ар бириңиздерден суранабыз, ушул сборду жаап берип коелу. Ошол жигиттер бир чоң рахмат айтып, дуа кылып коебуз, ошол агабыз үчүн, Сондай инсандар көп болсун. Бардыңыздар көрүп атасыздар, бул жерде бай система түзүлгөн. Акча маселесин бүт мына Нуржигит досубуз, Хамзанын атасы дагы, Асландын атасы дагы келип отчет бизде через аппарат Нуржигит досубуз бүт санап берет. Кандайдыр бир баягы коробканы алып кетебиз десеңер, ушул Нуржигит аркылуу келип алып кетесиңер. Анткени бул өзү дагы чечпейт. Бул жерде биз жамаат менен чечебиз. Бүгүн канчанчы? 16 март. 5:30дагы абеттен 5:30га чейинки чогулган акчабыз жанагы чоң суммалар менен биригип, бирок жанагы машина мүлктөрдөн тышкары чиста сумманын өзү 17,197,220 сом. Кандай болду мисалы? Мына бардыгын көргөзүп кой, кандай болуп жазылгандарынчы. Бул бул жерде Дордой мотор, Сары Өзөн, Сокулук, $100,000, $30,000 ошол баарын кошкондо. Жана мубарактардын миллион сом келди. Bundan tышкары бизде сатыл элек машинелер бар, Кудай буйруса. Алтын машина бар. Женесиз бар мына азыр кымбат келген машина. Ошого ар бириңиздерге кайрылуу сураныч жетишип калыңыздар, чындапчы. Көп мага ушинтип чалып атат. Аскар,
ушул Хамзаныкына биз жетишпей калдык дейт. Чалымчы биз интернетке кирип чыккыча эле чогултуп коюпсуңар дейт. Ошон үчүн урматтуу агалар, акчасы бар байкелер, көрбөй калган туугандар, ар бириңиздер келип, мына жылай сүйнүккө келип, кошумчаңыздарды таштап кетсеңиздер болот. Буюрса, кече биз 49 миллион сом Хамзанын сборунан Асландыкына өткөргөнбүз. Өзүндө примерно бир 15 миллион болгон, ошондо 65 миллион акча бар болчу. Кечеги сбордон өткөндөн азыр бул 17 миллиондорду кошуп, примерно бир 75-80 миллион акча чогулду. Кудай буйрса. Эми башка карталар жок. Бул наличка чогулган акча. Ооба. Ошого туугандар дагы примерно бир 90 миллион акча керек. Бул менен эле токтобойбуз. Болду, берди, бүттү, токтоду эмес. Эми башталды. Кеч айткандай, басмайылды эми бекем тартып ушул жерде сер до конца туруп бергиле. Бир күн, 2 күн болуп солгунда уже бүгүн адам аз. Азыр бүгүн кеч оз ачыр. Ушул сборлор бүткүчөн каждый ден оз ачыр болот. Ушул элдин шотунан, даже очередь менен айтып атышат, мен ачырып берейин. Алла разы болсун ар бириңиздерге. Биз ар бир моментте чыгып Нуржигит досун бек болуп чыгып отчетторду беребиз. Мына келген акча ушул Хамзага дагы, Асланга дагы эмес, ушул балдарга келип салынып атат. Кирип сразу тапшырып отчетун берип атабыз. Урматтуу кыргыз элим, чоң рахмат. 92-жылкы жигиттер мына 50 миң сом акча алып берди. Жеке өзүнүн атынан. Кече 100 миң алып беришкен. 92лер. Эми мен өзүм 92 болгонгочу, ошого ушул 92лердин киргизип турайын. Башка поколениялар чогулуп алып келсеңиздер маселе жок. 92лер группада да чогулуп атат. Примерно бир уже 200-300 миңдей уже өттү бул жакка. Азыр дагы чогулуп атат. Поколения ошон үчүн жакшылыкта жарышалы жигиттер. Ассаламу алейкум. 100 миң алып келдиңиздерби? Кече да келгениңиздер го, кандайсыздар? Кече наркына, Алла разы болсун. Рахмат. Ушундай сендей патриот инилериңиз болсо Кыргызстанда жок. Эң турем сен өзүң өтө жөнөкөй баласың, молодец. Алла разы болсун. Ушул жерде кызмат кылган ушу Атапул баштап, баардык ушул блогерлерге Алла разы болсун. Анан сага да ушул командаң менен Алла разы болсун. Бул ат көтөргүс нерсени көтөрүп атасыңар да. Анан кече ошо биз кочкор сатып алганбыз, ошону силерге эме кылып коелу. Олчак коебуз, кече да келип кошуп беришкен 100 миң кошуп. Алла кызматта иншалла. Карабалтада ошол эме коюп алып, ошодон бери эле турат экөөңөрдүн. Хамза менен Асландыкы чыкканда коштук, эми эртең дагы бир инибиз бар экен. Иншалла ол чыкса аны кошуп коебуз. Анан ого дагы келебиз. Кыргыз эл турат. Жигиттер 60 адамга оз ачырууга билесиңер, эмнердин 60 өзөтөлү. Кайсы? Бир агабыз ушул аманатты Хамза менен Асландын сборуна да берди да. Бул жерде 100 миң доллар. 100 миң доллар туугандар. Бул 100 миң долларды кээ бирибиз кармабай бул дүйнөдөн өтүп кетебиз да. Кээ бир адамдар ушул акчаны ушул эхсан деп бирөөлөргө берип коюп атат. Видеодо эле кереги жок, эч нерсе жок дейт. Биз дагы макул болдук. Бирок аябай ыраазы болдук. Анткени азыр бизге чынында көп сумма акча керек. Ушундай агаларыбыз ушинтип чоң суммаларды берип атат. Чоң рахмат. 100 миң доллар деген азыр бизге өтө чоң салым да. Ошого рахмат. Жарыясы жок эле жөн эле берип кой депчи. Өтө ыраазы болдук. Атасы ошо Хамзанын да атасын, Асландын да атасын чогуу чакырып жолугуп ушул кара пакетти сыр бойдон берди да. Ачсак, бул жерде 100 миң доллар бар экен. Сизге чоң рахмат. Мен чындап мына кыргыздын жигиттеринечи өтө ыраазы болдум. Таң калып бүтпөй койдук да чындапчы. Күндөн күнгө жаңылык, күндөн күнгө бири-биринен өтүп мына жакшылыкта жарышалы деген дал ушул нерсе болот. Жигиттер азыр данды моментчи. Кээ бири сөзү менен хотя бы келип ушул жерге кызмат кылып, ар бириңиздерге рахмат. Кимде мүмкүнчүлүк болсо, ушундай чоң суммаларды берип атышат жигиттер. Чоң рахмат ар бириңиздерге. Буюрса бул жактан мына 1 сом кошо албаса дагы келип ушинтип акча санаш ушинтип кызмат кылып, ушул жерде мына биздин ошондой эле Аскар авто жааматы дагы тикеден тике ушул сбор бүткүчөңдү Кудай буйрса ушул жер ачык. Кызматтабыз туугандар. Вообще мощный. Мында эрдик кылып таштап кетиптир эми. Автобусту таштап кетти. Конечно, бул деген бул кишилердин жүрөгү кандай. Автобустун ичине киргенде бир башкача волнение болот экен чынында. Ушундай сүйүнүч пайда болот экен да, баягы болупчу. Ичкери киргенде лайк айтып жүрдүм мен азыр. Ошондо баласы дагы биз тартылып эле коелу дейт. Анда бул ошо бул аманат. Ыраазычылык катарычы ушул автобустун алдында ыраазычылык катары сүйлөп коелучу. Рахмат чоң. Биринчиден ушу Аллах Таалага чексиз шүгүрлөр болсун. Ушинтип себепчи адамдарга шүгүр болсун. Мына
буюрса флагман автосалонундагы ушинтип бизге бир полисат жаң үлгүсүндөгү машина, андан тышкары акчалай кошумчаларды ар бирин мындай этапно очередь менен берип атат. Ошондой эле бул жака ишенип, мисалычы ушул балага ишенип, биз сага ишенебиз, сен себепчи болдук, ушинтип чоң килтейген автобусун таштап кетип атат. Сиздер видеого түшпөйбүз депсиздер, бирок сиздерди бүт кыргыз эли деги эле бүт эсенги көрүп атат. Ошого ар бириңиздерге чоң Автобусту бул жака тапшырсың, кече 2007-жылкы балдар бар го. Анан эме дагы бир нерсе ушуну айта кетейин. Бияктын атасы мынтип айткан, айтып кетейин сөзсүз. Автобусту мынтип айткан, ошо наристелерге деп айткан. Экөөнү тең кошуп айткан да наристелерге. Хамза менен Асланга. Ошентип айткан. Мен ушу хадия кылып атам, наристелер айыгып кетсе болду деп айтты. Хамза анан Асланга деген жок, наристелер айыгып кетсин деп ушинтип сөз айтты да. Анан баягы бияк Алла разы болсун Асланга элге. Ошо бияк топтолду, ошол себептен бияка которулуп атат анда. Ошо туура түшүнсүн эси. жооп бербей калдык. Негизи буга чейин өзү апам, иним, өзүм деле аларга айтпай отургом, где-то 100 миңге жакын. Анан эми ушул Орозо айт байрамында соокчулукка ээ болуп калайын деп дагы да кошумча алып келдим. Бул жерде 295 миң лимитим турат калып 5 миң чыкпай калды. Где-то 400 миңден Мына аманатты сразу тапшырып бердик. Кыздардын арасынан берген, өзү наличие келип берген сизде болдуңуз окшойт. Көп рахмат чоң, сизге разыбыз. Аллах разы болсун. Да, сакат кетсин эч кимден. Башка да кыздарга кайрылуу кылып айтып койсо. Эмне дебечимин, негизи бул мындай жакшылыкты көрсөтүп эле каласың го. Ошого мен эч кимге айтпай деле өзүм которуп турмун. Анан кече апама башка нерсеге акча которгом да. Аны алдыңызбы десем, жок, мен ошого которбойдум дейт да, ошого которуп койдум деп, иним дагы котордум дегенне. И кой мындай мүмкүнчүлүк болуп турса барып берели, баарыбыз деле Аллахым берүүчүлөрдүн катарына борсун деп, дагы да ушундай жардам болсун деп эле отурган мезгилим. Ошого эмне демекчимин, баарыбыз ушундай ийгиликтерди багындырып жүрө берели, бири-бирибизге жардам берип, вот аман эсен жакшы болуп кетсин, Аллахым шифасын берсин, сиздерден Аллахым разы болсун демекчимин. Ошо баарыбыздан орозубузду Жакшы сумма келди. Бирок сумманы айтпай эле койгула деди. Бул биздин урматтуу генералыбыз Камчыбек Кыдыршаевичтин жана футболист Эмирхан деген уулу өзү азыр Словакияга, кайсы башка мамлекетте экен. Анан ушу Аскар байке ушул аманатты берип коюңузчу, биз дагы интернеттен карап четте тура албадык деп, ошол бир жакшы сумманы аманат катары бердим. Өзүнө тапшырып берип атабыз,